Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүн биз кыргыз тили сабагынан силер менен татаал сүйлөмдөр жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Биз ушул татаал сүйлөмдөрдү үйрөнүүдүн алдында эң негизгиси татаал сүйлөм деген эмне экенин билишибиз керек жана татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн бири-бири менен байланышуу жолдорун үйрөнүшүбүз керек. Татаал сүйлөмдүн түрлөрүн билишибиз керек. Жана тең байланыштагы анан багынымдуу байланыштагы татаал сүйлөмдөр анын ичинен тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн түрлөрү байламталуу жана байламтасыз тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр жөнүндө кеп кылабыз балдар. Алгач татаал сүйлөм деген эмне? Мына ушуга көңүл бөлүп койгула. Эки же андан көп жөнөкөй сүйлөмдөрдөн туруп бири бири менен өз ара тутумдашып бирдиктүү татаал ойдон кабар берип турса бул татаал сүйлөм деп айтылат. Татаал сүйлөмдөргө мисал келтире турган болсок, сынактан ийгиликтүү өткөн соң абитуриенттер жоордорго документтерин тапшыра башташат. Бул жерде сынактан ийгиликтүү өткөн соң деген бир жөнөкөй сүйлөмгө абитуриенттер жоордорго документтерин тапшыра башташат деген экинчи жөнөкөй сүйлөм мааниндик жана грамматикалык жактан бирин экинчиси толуктаган татаал сүйлөмдү түзүп турат. Бул татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр булар интонация аркылуу, байламталар аркылуу жана жандоштор аркылуу байланышат балдар. Интонация аркылуу кандай байланышат? Мисалы, ат аяган жер карайт, куш аяган көк карайт. Бул жерде ат аяган жер карайт деген бир жөнөкөй сүйлөм менен экинчи сүйлөм экөө кичинекей пауза тыным аркылуу интонация аркылуу байланыштырат. Интонация аркылуу байланышса биз эки жөнөкөй сүйлөмдүн арасын үтүр менен ажыратабыз. Андан кийин байламталар аркылуу байланышкан татаал сүйлөмдөр. Айрым окуучулар сынакка күнү түнү даярданса, ал эми кээ бирлери жөн эле убактылары текке кетирип жүрүшөт деген сүйлөмдө. Бул жерде эки жөнөкөй сүйлөм турат. Мына ошол эки жөнөкөй сүйлөмдү ал эми деген байламта байланыштырып тургандыгын байкадыңар э. Кийинкибиз жандоштор аркылуу байланышкан татаал сүйлөмдөр. Мисалы, Айнура келген соң апам бир аз кубанып калды. Бул жерде соң деген жандуу чакыруу эки жөнөкөй сүйлөм бири бири менен байланышып турат. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн түрлөрү бул тең байланыштагы татаал сүйлөм. Татаал сүйлөмдүн негизги түрлөрү булар тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр жана багынымдуу байланыштагы татаал сүйлөмдөр деп эки топко бөлүнөт балдар. Биз бүгүн ошонун ичинен тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр жөнүндө сөз кылабыз. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр деген эмне? Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр балдар маанилик жана грамматикалык жактан бири бири менен тең укукта туруп байланышкан сүйлөмдөрдү биз тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр деп айтабыз. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр булар бири бири менен байламталар аркылуу жана байламтасыз интонация аркылуу байланышат. Анда биринчиси байламтасыз тең байланыштагы татаал сүйлөм деген эмне? Буга токтолсок, татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бири менен эч кандай байламтасыз интонация аркылуу гана байланышса, аны биз байламтасыз тең байланыштагы татаал сүйлөм дейбиз. Бул байламтасыз тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр булар мезгилдеш, кайчылаш, салыштырма, түшүндүрмөлүү, себеп натыйжалаш жана ыңтайлаш деген алты топко бөлүнүп берилет балдар. Анда эмесе биз ушул ыңтайлаш тең байланыштагы татаал сүйлөм деген эмне ушуга көңүл бөлөлү. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр маанилик жактан бирдей даражада колдонулуп окуяны кубулушту же кыймыл аракетти өз ара салыштыруу окшоштуруу мүнөзүндө көрсөтүлөт. Мисалы, куш абада учат, балык сууда жүрөт. Эки жөнөкөй сүйлөмдү бири бири менен салыштыруу аркылуу байланыштырып жана маанилик грамматикалык жактан катыштырып тургандыгын көрсөтүп турат э. Экинчиси мезгилдеш тең байланыштагы татаал сүйлөм. Бул бир мезгилде же удалаш ыраттуулукта ошондой эле ар башка мезгилде болуп өткөн иш аракетти, кырдаалды, окуяны билдирет. Мисалы, биз абада чогулта турган жерге бардык, биз бада чогулта турган жерге бардык, агасы ошол жерде туруптур. Эми карасаңар,
Биз аба биз бада чогулта турган жерге барганда ошол убакыт ичинде агасы дагы ошол чогултта турган бада чогултта турган жерде тургандыгын көрсөтөт. Демек убакыт бир мезгилде болуп аткан. Бул окуя бир убакытта болуп аткандыгын көрсөтөт. Үчүнчүсү каршылаш тең байланыштагы татаал сүйлөм. Маанилер жактан бири-бирине карама-каршы айтылган жөнөкөй сүйлөмдөрдүн тутумунан уюшулат. Мисалы, кылыч жарасы бүтөт, тил жарасы бүтпөйт. Көрдүңөрбү? Демек эки сүйлөм бири-бирине маанилик жана грамматикалык жактан карама-каршы мааниде каршылаштырат. Кылыч жарасы бүтсө, ал эми тил жарасы бүтпөйт деген мааниде байкадыңар. Кийинкиси, төртүнчүсү, себеп-натыйжалар тең байланыштагы татаал сүйлөмдөр. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр иш аракеттин, окуянын, көрүнүштүн болушуна карата бири-бири менен себеп-натыйжалар мааниде колдонулат. Мисалы, сыдырым жел сотту, шыбак башы термелди. Байкаганыңардай, мынакей, бул жерде эгерде шыбак башы термелишинин себеби бул эмне болуп атат? Сыдырым жел шамал жүрүп атат. Эгер шамал болбосо, анда шыбактын башы термелбейт эле. Шыбак деген бул чөп, э балдар. Кийинкиси салыштырма тең байланыштагы татаал сүйлөм. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр маанилик жактан өз ара салыштыруу иретинде айтылат. Мисалы, билимдүүнүн сөзү өткүр, бергенчинин көзү өткүр. Бул жерде ошол билимдүү адам менен бергенчи экөөнүн кыймыл аракетин, анын жасаган иштерин, мүнөздөрүн салыштыруу иретинде көрсөтүп аткандыгын байкап турасыңар. Алтынчысы, чечмелеме тең байланыштагы татаал сүйлөм. Тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн бири чечмелөөнү талап кылат дагы, ал эми калган жөнөкөй сүйлөмдөр булар жалпылануу маанисинде айтылып, анын маанисин чечмелеп толуктап көрсөтөт. Мисалы, кармаш катуу болду. Бир жөнөкөй сүйлөм турат, э? Демек ошол кармаштын катуу болгондугун эми биз андан ары чечмелеп көрсөтө турган болсок, бирөө өлдү, бирөө колго түштү, үчөө качып кутулду. Мынакей байкаганыңардай, кармаштын катуу болгону мына ушундай үч жөнөкөй сүйлөм менен чечмеленип көрсөтүп берип атат. Мына ушундай окуяга туш болгондон кийин, бирөөсү бирөө колго түшүп, үчөө качып кеткендигинен кийин гана биз аныктап атабыз анын кармаштын катуу болгондугун. Балдар, мына ушундай бул байламдасыз интонация аркылуу байланышкан тең байланыштан татаал сүйлөмдөр түрлөрү болду. Эми ошол байламдасыз тең байланыштан татаал сүйлөмдөрдүн тыныш белгилери кандай? Эгерде байламдасыз тең байланыштан татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр өз ара тең маанилеш, мезгилдеш, салыштырма, себеп натыйжалаш катышта болсо, анда алардын араларын биз бүтүр менен ажыратабыз. Баатыр кол баштайт, чечен сөз баштайт. Көрдүңөр, мынакей бүтүр менен ажыраттык. Каршылаш тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдүн ортосундагы карама-каршы маани жай мүнөздө болсо, алардын чеги бүтүр аркылуу ажыратылат. Ал эми кескин түрдө карама-каршы айтылса, анда алар биз кыскача коет экенбиз балдар. Карагыла, мына ушул экөөнү тең бирден мисал. Көп жашаган билбейт, көптү көргөн билет. Бул жайынча гана бири бирине карама каршы мааниде айтылган сөз болгон үчүн арасына бүтүр койдук. Ал эми кескин түрдө бири бирине каршы тургандыгын билдирсе, анда сызыкча коет экенбиз. Осмо кетет, каш калат. Көрдүңөр, мынакей мына жерде бүтүр эмес, осмо кетет, каш калат. Оомат кетет, баш калат. Демек кескин түрдө бири бирине карама каршы маанисинде айтылгандыгы үчүн биз булардын алдына арасына сызыкча койдук. Кийинкиси чечмелеме сүйлөмдөрдө негизги жалпылагыч маанидеги сүйлөмдөн кийин кош чекит коюлат да анын мааниси чечмелеп, тактап, толуктап турган жөнөкөй сүйлөмдөрдүн арасы үтүрлү чекит менен ажыратылат балдар. Мисалы, жаман жолдош көлөгө сыяктуу деп атат, э? Кош чекит койдук, андан кийин аны андан ары чечмелеп көрсөтүп атабыз. Күнү ачыкта качып кутула албайсың, бүтүрлүү чекит менен ажыратып атабыз. Күн бир көктө издеп таба албайсың. Мына байкаганыңардай, бул жерде биринчи сүйлөмдү биз эки жөнөкөй сүйлөм менен чечмелеп көргөзүп атабыз. Биринчи сүйлөмдөн кош чекит коюп, ал эми чечмелеп көрсөтүлгөн сүйлөмдөрдүн арасын биз бүтүрлүү чекит менен ажыратабыз. Төртүнчү эреже татаал сүйлөмдүн тутумундагы
биринчи сүйлөмгө карата анын экинчиси кескин жыйынтык чыгарып иретинде айтылса же анын мааниси толук түшүндүрүлүп турса алардын арасына сылыкча коюлат. Мисалы, мен баягы Иманбай эмесмин, мен кедейлер тобунун кеңешчисимин дейт. Эки жөнөкөй сүйлөм турат могул жерде. Көрдүңөр да э? Бирок ушул экөөсү бири-биринен мындай бир маанисин толук түшүндүрүү маанисинде тактап көрсөткөндүгү түшүнүгү оңой болгондугун жолун көрсөтө турган мына ушул кичинекей эле үтүр чечип коет экен э. Мен баягы Иманбай эмесмин, үтүр кое турган болсок болот, бирок биз муну андан ары мындай бир тереңирээк түшүндүрүп тактап көрсөткөндүгүбүз үчүн сылыкча менен мен кедейлер тобунун кеңешчисимин деп экинчи сүйлөмдү улап кетет экенбиз. Бешинчи эреже: татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бири менен маанилик жактан анчалык тыгыз байланышта болбой, ар башка окуя кубулуш жөнүндө билдирсе андай сүйлөмдөрдүн арасы үтүрлүү чеки тартылуу ажыратылат. Мисалы, чөп саргаят, жаш картаят. Көрдүңөр э? Демек бири бири менен маанилик жана грамматикалык жактан анчалык тыгыз байланыш болбоду, бирок экөө биригип бир маанилик бир түшүнүктү берип атат. Ошон үчүн биз араларына үтүрлүү чекинин кирип татаал сүйлөм катарында карасак болот экен. Эми кийинкиси биз тең байланышта татаал сүйлөмдөрдүн байламталар аркылуу байланышкан түрүнө келип токтоло турган болсок, анда татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бири менен байламталар аркылуу байланышат. Алар төмөнкүдөй түрлөргө бөлүнөт: биринчиси мезгилдеш, экинчиси кайчылаш, үчүнчүсү ажыраткыч, төртүнчүсү себеп натыйжалаш маанидеги байланталуу тең байланыштар татаал сүйлөмдөр. Мисалы, мезгилдеш деген маанидеги татаал сүйлөмдөрдө биз кайсы байламталарды койсок мезгилдешти көрсөтөт дейт. Мисалы, сабакка даярдандым жана китеп дептерлерин сумкама салдым. Окей, жана деген байламтаны койдук. Дан деле койсок болот. Сабакка даярдандым да үтүр коюп туруп китеп дептерлеримди сумкама салыштык. Сабакка даярдандым дагы. Көрдүңөр бе? Демек бир эле мезгилде ал даярданып бүтүп эле анан дептерди сумкасына салып атат. Мына ушул эки жөнөкөй сүйлөмдү да жана дагы деген байламталар менен байланыштырсак болот экен. Кайчылаш маанидеги байламталуу тең байланышта татаал сүйлөмдөргө бирок, а, ал эми, ошентсе да, ошондой болсо да, антсе да, анткени менен, болбосо деген сыяктуу байламталар менен байланыштырсак болот. Асан сабакка кечигип келди, анткени менен теманы түшүнүп алды. Бул жерде анткени менен деген байламта аркылуу карама каршылык маанини түшүнүп атат. Эки жөнөкөй сүйлөм татаал сүйлөмдүн тутумунда турду дагы бири экинчисине анткени менен деген байламта аркылуу каршылашып турат, кайчылашып. Үчүнчүсү ажыраткыч маанидеги же болбосо деген байламталар менен уюштурулат. Мисалы, айрым окуучулар сабакка келбей жатышат же алар өз алдынча даярданып жатышабы. Демек биринчи ойду экинчи ой, мындай эки ой ажырым түрдө берилип атат. Эки жөнөкөй сүйлөм бирок экөө ажырым түрдө көрсөтүлүп атат дагы же болбосо деген байламталар менен байланышып келип атат. Себеп натыйжалаш маанидеги байламталар татаал сүйлөмдөр: анткени, себеби, ошондуктан, ошол себептүү, андыктан, ошол үчүн деген байламталар уюштурулат. Мисалы, Айнура сынакты ийгиликтүү тапшырды, себеби ал тынбай даярданган. Демек аны тынбай даярдангандыгынын натыйжасында ал эмне кылган экен? Сабакты, сынакты абдан ийгиликтүү тапшырыптыр. Мына ушундай себепке натыйжа болгон эки жөнөкөй сүйлөмдүн тутумунда тутумдаштырып турган татаал сүйлөмдү биз себеп натыйжалаш маанисиндеги байламталуу татаал сүйлөм деп айтат экенбиз. Ошондой эле бул байламталуу тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдү тыныш белгилерине токтоло турган болсок, эгерде татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырууда да дагы байламчасы дайыма өзүнөн мурунку сүйлөмгө тиешелүү болгондуктан ал да дагы дегенден кийин биз үтүр коебуз. Султанмурат жүгүрүп чыгып чабдарга минди да балдарга кыйкырды. Туурабы? Демек бул жерде да дагы деген өзүнөн мурунку сүйлөмгө байланышкандыгына байланыштуу, өзүнөн кийин бул байламталардан кийин үтүр белгиси
белгиси койду. Ал эми байланыштыргыч байламталардын ичинен менен жана деген байламталар боло турган болсо, анда бул эки жөнөкөй сүйлөмдү байланыштырган ушул менен жана сүйлөмдөрүнүн араларына ажыраткан жерге такал сүйлөмдүн араларына эч кандай тынч белгиси коюлбайт. Мисалы, адабияттык кечеде кече башталды жана клубтун ичи тым-тырс болуп шырп эткен табыш чыккан жок. Бул жерде адабият кече башталды дегенден кийин жана деген байланыштар кийинки сүйлөм менен байланыштыруу касиетине ээ болду. Калган байламталардын баары өзүнөн кийинки сүйлөмдөргө тиешелүү болуп айтылгандыктан үтүр дайыма өзүнөн мурун коюлат. Байкоомо караганда дагы окуу, үйрөнүү керек себеби бул билимим аздык кылат. Бул жерде себеби деген экинчи сүйлөмдү таанып болгон үчүн өзүнөн мурун себеби деген байламтадан мурун турбойт. Эми дагы бир сыйра айтып кое турган болсом, балдар таптап, эгерде айрым байламталар дагы деген байламталар өзүнөн мурунку сүйлөмгө тиешелүү болгондугу үчүн өзүнөн кийин туруп коюлат экен дагы, ал эми калган байламталар өзүнөн кийинки сүйлөмгө тиешелүү болгондугу үчүн өзүнөн мурун үтүр белгиси коюлат экен. Ал эми жана менен менин деген байламтага эч кандай үтүр белгиси талап кылынбайт экен. Мына ушинтип биз бүгүн силер менен татаал сүйлөмдөр жана алардын тыныш белгилери жөнүндө маалымат ала алдык. Эми үйдөн дагы жаңы сөздөрдү биз үйрөнүп атабыз. Балдар, ушул баран, басмырла, баш коюу, бет алды, бет кайтуу, бети кайтуу, билектүү, букачар, ганим, добул, жалаң жүз деген ушул сөздөрдүн маанилерин алгач тапканга аракет кылгыла. Андан кийин таап бүткөндөн кийин аны текшериш үчүн кийинки бетке өтүп ошол жаңы сүйлөмдөрдүн азыркы берген тапшырманы жоопторун текшерип алсаңар болот. Сабагыбызды биз ушундай бир жакшынакай хадис менен жыйынтыктап койсок, үч нерсе бар дейт. Бул касиеттер кимге тиешелүү болсо, Аллах аны өз калоосуна алып барат, ага бейиштин эшигин ачат экен. Кедей кембагалдарга боорукер болуу, ата энеге жылуу мамиледе болуу жана кол алдындагы кызматкерлерге кайрымдуу мамиле жасоо. Мына ушул үч хадисти биз дайыма эстеп жүрүшүбүз керек экен. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Андан эмесе кийинки саатка чейин жолукканча сак саламатта тургула балдар.